Сегодня Ветхий Завет, числа 22 глава, откройте. Бүгін еске келішімдес сондарға жымыздар 22 бөлімді. Числа 22 глава с 31 стиха по 38. Сондар 22 бөлім 31 сырттан башла. И открыл Господь глаза Валааму, и увидел он ангела Господня, стоящего на дороге с обнаженным мечом в руке, и преклонился и пал на лице свое. Теңир Биламдын көзүн ачты, ал колуна жалаңдаган кылыч кармак жолдо турган Теңирдин периштесин көрдү. Ошондо ал ага тазим кылып жүз төмөндөп жыгылды. И сказал ему ангел Господень: за что ты бил ослицу твою? Вот уже 3 раза я вышел, чтобы воспрепятствовать тебя, потому что путь твой неправ передо мною. Теңирдин периштеси ага мындай деди: эмне үчүн эшегиңди 3 жолу сабадың? Бараткан жолуң менен алдымда туура болбогондуктан мен сага тоскоолдук кылыш үчүн чыктым. И ослица, видит меня, своротила от меня. Вот уже 3 раза. Если бы она не своротила от меня, то я убил бы тебя, а ее оставил бы живою. Эшеги мени көрүп 3 ирет жолдон бурулду. Бурулуп кетпегенде мен аны тирүү калтырып, сени өлтүрүп коймокмун. И сказал Валаам ангелу Господню: согрешил я, ибо не знал, что ты стоишь против меня на дороге. Итак, если это неприятно в очах твоих, то я возвращусь. Билам Теңирдин периштесине мындай деди: мен күнөө кылдым, анткени мен сенин мага каршы чыгып жолунда турганыңды билген эмесмин. Бул сага жакпаса, анда мен кайра тартайын. И сказал ангел Господень Валааму: пойди с людьми семи, только говори то, что я буду говорить тебе. И пошел Валаам с князьями Балаковыми. Ошондо Теңирдин периштеси Биламга мындай деди: бул кишилер менен бара бер, бирок мен сага эмне десем ошону гана сүйлөйсүң. Ошентип Билам Балактын төрөлөрү менен жөнөп кетти. Валак, услышав, что ее Валаам вышел навстречу ему в город Моавийский, который на границе при Арноне, что у самого предела. Билак Биламдын келе жатканын угуп, аны Арондун жанындагы чек арада жайгашкан Моавтыктардын шаарынан тосуп чыкты. И сказал Валак Валааму: не послал ли я к тебе звать тебя? Почему ты не шел ко мне? Неужели я в самом деле не могу почтить тебя? Балак Биламга мындай деди: мен сени чакыртканы киши жибербедим беле, эмне үчүн келбей койдуң? Мен сени кантип эле сыйлай албай калайын? И сказал Валаам Валаку: вот я и пришел к тебе, но могу ли я что от себя сказать? Что вложит Бог в уста мои, то и буду говорить. Билам Балакка мындай деди: мына мен сага келдим, бирок мен өзүм биргене айта алар бекем. Кудай оозума эмнени салса, мен ошону гана айтам. Когда вы читаете Библию, Качан сиздер этикетти окуганда, в духовной жизни есть и принцип. руханий жашоодо принцип бар. Когда вы откроете первую страницу Библии, Качан сиздер этикеттин биринчи бетин ачканда, там что написано? ал жерде эмне деп жазылып турат? В начале Бог сотворил небо и землю. Башында Кудай асман менен Recording in жерди. progress. Да, в начале, Башында когда не было ничего, эч нерсе жок болгон кезде кто все делал? бардыгын ким жасаган? Кто все совершил? Бардыгын ким аткарган? Бог. Кудай. Аминь. Аминь. Поэтому все, что Библия нам говорит, очень простой. Ошондуктан китеп айткан нерсенин бардыгы бизге абдан оңой, жеңил. Все, что есть в жизни нашей, кто должен делать, это Бог. Биздин жашообузда болгон нерсенин бардыгын ким кылышы керек? Кудай. Аминь. Аминь. Не человек. Адам эмес. Бог все делает. Бардыгын Кудай кылат. Это есть и духовная жизнь. Ошол руханий жашоо. Если человек делает, Эгерде адам кылса, это не духовная жизнь. бул руханий жашоо эмес. Это плоская жизнь. Бул денелик жашоо. Аминь. Аминь. Мы посмотрим это слово. Жазын карайбыз. Евангелие от Матфея, 25 глава, 8 стих.
Матайга жазылган жашык бар 25 бөлүм 8-үрсак. Да. Неразумные же сказали мудрым, дайте нам вашего масла. Масло, потому что светильники наши гаснут. Акылсыздары акылдууларга чырактарыбыз өчүп баратат. Бизге майыңардан кайрылыш кылачы дешет. А мудрые отвечали, чтобы не случилось недостатка и у нас, и у вас, пойдите лучше к продающим и купите себе. Акылдуулар бизге да силерге да жетпей калбашы үчүн сатуучуларга барып сатып алгыла дешет. Когда же пошли они покупать, пришел жених, и готовые вошли с ним на брачный пир, и двери затворились. Алар май сатып алганы кеткенде күйөө келип калат. Даяр турган кыздар аны менен бирге үйлөнүү тоюна келишет. Алардын артынан эшиктер жабылат. Здесь эти два вида человека. Бул жерде адамдын эки түрү бар. Мудрые Акылдуулар и неразумные. жана акылсыздар. Хорошо? Акылбол? Вы кем хотите быть? Сиздер кимдер болгуңуздар келет? Мудрыми Акылдууларбы или неразумными? же акылсыздарбы? Да, вы хотите быть мудрыми, да? Биз акылдуулар болгубуз келет. Тогда внимательно посмотрите, что Библия говорит. Анда жашырып карабыздар, китеп эмне деп жатат? Да, у мудрых тоже есть светильник, Акылдууларда дагы жаркыраткыч бар. у неразумных тоже есть светильник. Акылсыздарда дагы чырактар бар. Да, но между ними есть разница. Бирок алардын ортосунда айырма бар. Мудрые, они приготовили масло, Акылдуулар алар май даярда келишкен. неразумные, у них масла нету. Акылсыздарда болсо алардын майы жок. Поэтому как получается? Ушунтан кандай болот? Вот это светильник, Бул чырак, там есть фитиль. ал жерде фитиль бар. Белик. Белик? Фитиль, который вот это горит, да. Билик бар. Белик? Билик. Белик. Белик горит. Да? Фитиль горит. Ошол Да? билик күйөт. Тогда это фитиль горит, но мудрые, они на самом деле не фитиль сама горит. Это масло именно впитывается через фитиль горит. Бул жерде биликке деген бул өзү күйбөйт, ага сиңирилген май ошол күйөт. А неразумные, да, у них светильник, просто масла нет уже, поэтому фитиль сама горит. Акылсыздарда болсо алардын биликтиги жок болгондугуна байланыштуу ошол эле күйөт. Вы подумайте, Сиздер ойлонуңуздар. если есть там светильник, Эгерде ал жерде чырак бар болсо, там внутри масла нету, ичинде май жок болсо, если зажигаешь, эгерде аны күйгүзсөң, что будет там? ал жерде эмне болот? Да, там фитиль немножко горит, да. Ал жерде билик кичине күйөт, Но скоро что будет? бирок ал эмне болот? Газ потухнет, да? Ал өчүп калат. Почему? Эмне үчүн? Потому что не фитиль должна гореть. Анткени билик күйүшү керек эмес. Масло именно через фитиль должна была гореть. Бул май ошол билик аркылуу күйүш керек болчу. Так же духовная жизнь такая. Ошондой эле руханий жашоо да ушундай. Мы молимся, Биз сыйынабыз, мы читаем Библию, китепти окуйбуз, мы путешествуем, саякаттайбыз, мы учимся, окуйбуз, мы работаем. иштейбиз. Якобы мы делаем. Муну биз баардыгыбыз биз кылгандай. Но Библия что нам говорит? Бирок китеп бизге эмне деп жатат? Это все Бог делал. Мунун баардыгын Кудай кылган. А что это значит? Бул эмнени билдирет? Как будто я что-то делаю, Мен бир нерсе кылып жаткандай, но есть человек, у которого в душе есть Бог. бирок жан дүйнөсүндө Кудай бар болгонатан бар. Это масло. Бул май. Поэтому как будто я молюсь, Ошондон мен сыйынгандай, но на самом деле не я, Бог через меня молится. бирок чынында бул мен эмес, мен аркылуу Кудай сыйынып жатат. Я учусь, Мен окуп жатам, но не я, на самом деле Бог через меня это делает. чынында буну мен өзүм эмес, мен аркылуу Кудай кылып жатат. Я работаю, Мен иштеп жатам, но на самом деле не я, Бог через меня это делает. бирок чынында буну мен өзүм эмес, мен аркылуу Кудай кылып жатат. Это мудрые. Бул акылдуулар. Тогда, как мудрые, которые приготовили масло, Акылдуулар май даярдап койгондой эле, тогда это огонь не глохнет. анда бул май эч өчпөйт. Это постоянно горит. Бул дайыма күйүп турат. Но у кого нет масла, Бирок кимде май жок болсо, тогда фитиль сама горит. анда билик өзү гана күйөт. Скоро сгорает, Ал жакында өчөт, перегорел, өчүп калат, уже воняет.
анан жит чыга баштайт. Также, если человек сам делает, Ошондой эле адам өзү кылса, скоро устает, жакында ал чарчайт, очень тяжело, абдан кыйын, сгорает, өчөт, перегорит күйөт, и так глохнет. анан ушинтип от өчөт. Это когда человек делает, Ошондуктан муну качан адам кылганда, обязательно так заканчивается. сөзсүз ушинтип аяктайт. Поэтому Библия что нам показывает? Анда иките бизге эмне көрсөтүп жатат? Все, что вы делаете, Сиздер кылган нерсенин баардыгы, на самом деле Бог делает, чынында баардыгын Кудай кылып или жатат. вы сами делаете. Же сиздер өзүңөр кылып жатасыңар. Если вы сами Эгер делаете, сиздер өзүңөр кылып жатсаңар, тогда, извините, вы не мудрые верующие. анда кечиресиздер, сиздер акылдуу, ишенген адам эмессиздер. Если все, что в вашей жизни происходит, это Бог делает, Эгерде сиздердин жашооңуздарда болгон нерсенин баардыгын Кудай кылган болсо, тогда это мудрые верующие. анда бул акылдуу, ишенген адамдар. Аминь? Аминь. Да, тогда мы посмотрим. Карайбыз. Здесь Экклесиаст 4 глава, откройте. Как Бог может действовать? Экклесиаст 4 глава, 10 стих. Насарчылар, 4 бөлүм. Ибо если упадет один, то другой поднимет товарища своего. Но горе одному, когда упадет, а другого нет, который понял бы его. Наса 4 бөлүм 10 сап. Анткени бирөө жыгылса, экинчиси тургузат, бирөө жыгылса, тургузары жок, жалгыз адамга кайгы. Здесь что написано? Бул жерде эмне жазылып турат? Библия говорит, что горе одному, Китепте жазылып турат, жалгыз тургузганга адамга кайгы. который, когда упадет, а другого нет, который понял бы его. Бирок жыгылса, тургузары жок, жалгыз адамга кайгы. Да, здесь два человека есть. Бул жерде эки адам бар. Человек, который упадет, Жыгылган адам, товарищ, который поднимает. жана көтөргөн адам. Правильно? Тургузган. Макул, түшүндүрбү? Тогда Библия что говорит? Горе вам. Анда китеп эмне деп жатат? Силерге Кому кайгы. горе? Кимге кайгы? Человек, который упадет, Жыгылган адам, человек, который провалится, ал кулаган адам, человек, который потерпит крах, кыйроого учураган адам, это именно горе тому человеку. ошого кайгыбы? Нет, Жок, это не горе. бул кайгы эмес. Библия точно нам говорит, Китеп бизге так айтып жатат. горе тому, кто, когда упадет, Ким жыгылса, нет человека, который понял бы его. тургузары жок, жалгыз адамга кайгы. Так, я о чем вам рассказал? Мен сиздерге эмне жөнүндө айттым? В духовной жизни Руханий жашоодо мудрые верующие. акылдуу ишенген адамдар Кто работает? ким иштейт? Человек работает или Бог действует? Кудай иштейби же адам иштейби? А Бог действует. Кудай иштейт. Это мудрые верующие. Бул акылдуу ишенген адамдар. Неразумные верующие. Акылсыздар ишенген. Человек работает или Бог действует? Адам иштейби же Кудай иштейби? Человек работает. Адам иштейт. Да? Ошондойбу? Тогда вопрос. Анда суроо. А когда Бог действует? Качан Кудай иштейт? Когда Бог начинает действовать? Качан иштегенин баштайт Кудай? Когда Бог может действовать? Качан Кудай иштей алат? Очень легко. Абдан жеңил. Когда человек упадет. Качан адам кулаганда? Когда сила человека закончится. Качан адамдын күчү аяктаганда? Когда возможность человека закончится. Качан адамдын мүмкүнчүлүгү аяктаганда? Тогда другой поднимет этого человека. Ошондо башка адам аны тургузат. То есть и товарищ, который поднимает, Аны көтөргөн жанындагы адам тогда может работать. качан ал иштей алат? Пока первый человек не упадет, Биринчи адам жыгылмайынча делать ничего. эч нерсе кыла турган иш жок. Ничего не делает. Эч нерсе кылбайт. Когда этот другой человек начинает действовать, Качан тигил адам иштей баштайт? когда первый человек упадет, Качан биринчи адам жыгылганда, тогда может поднимать его. ошондо аны ал тургуза алат. Тогда может начать работать. Ошондо ишин баштай алат. Но пока первый человек не упадет, Биринчи адам жыгылмайынча, другой не может поднять не упавшего человека. анда экинчи адам жыгылбаган адамды тургуза албайт. Также, когда Бог начинает действовать в вашей жизни, Ошондой эле Кудай дагы силердин жашооңуздарда качан иштей баштайт. когда вы последствия человека делаете, это закончится. Качан сиздер адамды күчтөр менен аяктаганда, ошол аяктаганда Все, что вы делаете, последствия человека упадет.
Адамдык нерселер менен кылган нерсенин баардыгы жыгылганда, с этого момента Бог начинает действовать в вашей жизни. ошол учурдан баштап Кудай силердин жашооңуздарда иштей баштайт. Поэтому глупый человек, Ошондуктан акылсыз адам, неразумные верующие, акылсыз ишенген адамдар, какие люди, кандай адамдар? страдал, Азап тарткан, устал, чарчаган, мучился, кыйналган, не получилось, колунан иш келбеген, падал, жыгылган, все равно до сих пор сами делают. бирок ошого карабастан өзү кылган адам. Вам понятно? Сиз түшүндүрүп, Горе тому, кимге кайгы? когда упадет, Качан жыгылганда, нет человека товарища, который понял бы его. аны тургуза турган адам жок болгону. В душе этого человека, Ошол адамдын дүйнөсүндө когда упал, качан ал жыгылганда, тогда нет другого, который такого упавшего поднимает. анда ошол жыгылган адамды тургуза турган адам жок болгондо. Например, Мисалы, если отец веры, кто? ишендин атасы бар, ким ал? Авраам. Ибраим. Правильно? Туурабы? Тогда у Авраама что произошло? Ибраимда эмне болду? Когда ему было 99 лет. Качан ал 99 жашка толгондо, Библия говорит, что тело Авраама омертвило. Говорит. Ибраимдин денеси өлдү. Омертвило. Өлдү. Күчү жок калды. Какой смысл? Бул кандай мааниге ээ? Он упал. Ал кулады. Вам понятно? Сиз түшүндүрбү? Он уже, будучи человеком, что-то может делать. Ал адамдык нерселерди бир нерсе кыла алабы? Тело Авраама омертвило, говорит. Ибраимдин денелик күчү жок калды. Тогда он уже, будучи человеком, он уже упал. Ал адам болуп ал кулады. Правильно? Туурабы? Тогда Бог явился. Ошондо ал Кудай келди. Что Бог говорит? Кудай эмне деп жатат? В следующем году в это время Эмки жылы ушул учурда у тебя будет сын. сенин уулуң болот. Ого! Ой, Когда женщина зачнет, качан аялдын боюна бүткөндө, через сколько ребенок рождается? канча убакыттан кийин ал балалуу болот? 10 месяцев? 10 жылга. 9 месяцев? Да? 9 айбы? А, я не женщина. Аял эмес. Почему-то не рождается. Иначе болду. Да. Но через 9 месяцев ребенок родится. 9 айдан кийин бала жарыктыгын чыгат. Тогда Бог сказал, Анда Кудай айтты. в следующем году в это время у тебя будет сын. Эмки жылы ушул учурда сенин балаң болот. Тогда, когда жена Сара зачнет, Анда качан Сара балалуу болот? Сейчас. Азыр. чтобы в следующем году в это время родила, Эмки жылы ушул учурда балалуу болушу үчүн сейчас зачнет, азыр анын боюна бүтүп, тогда в следующем году можно рожать. ошондо ал эмки жылы төрөй алат. Правильно? Туурабы? В духовном Через 3 смысле. месяца. А? Через 3 месяца. 3 месяца рожать? Тогда через Да, когда именно человек рожает ребенка, Качан адам баланы жарыктыгына чыгарат. именно в духовном смысле зачать, это значит, в вашей душе появляется вера. Руханий жашоодо боюна бүтүп, бул сиздерде ишене болгондугуна барбар. Когда у вас в душе появляется вера на Бога, Качан сиздердин жандүнүңүздөрдө Кудайга болгон ишенүү пайда болгондо, пока у вас есть и возможности, сиздерде мүмкүнчүлүк болгондо, пока у вас есть и сила, күч болгондо, вы не можете чисто только надеяться на Бога. сиздер так бир гана Кудайга үмүттөнө албайсыздар. Recording in Но progress. Авраам тоже. Бирок Ибраим да. Первый Бог призвал Авраама, когда ему было 75 лет. Биринчи жолу Кудай Ибраимди чакырганда ал 75 жашта болгон. 75 лет тоже для нас это уже старый человек. 75 жаштагы биз үчүн абдан карыган адам. Но интересно, в таком возрасте до сих пор у Авраама не было ребенка. Бирок эң кызыктуусу ушул учурда дагы анын баласы жок болгон. Тогда до 75 лет, пока ребенка нету, 75 жашка чыкканга чейин бала жок болгондо, тогда по идее, да, он думал бы, что уже у меня не получается. жок болсо анда ал ойломок, менде мүмкүнчүлүк жок деп. У вас тоже одинаково. Ошондой сиздерде дагы окшош. Вы чем-то занимаетесь, Сиз бир нерсени алек один болушсуздар. раз не получилось, Биринчи жолу два раза келген не жок, получилось, экинчи жолу келген три жок, раза не получилось. үчүнчү жолу келген жок. Тогда, по идее, вы могли бы думать, что все, что я делаю, Сиздер ойлошуңуздар керек, мен кылып жаткан нерсем баары почему-то не получается. эмнегедир болбой жатат. Значит, больше нельзя
надеяться на себя. Мындан арыганда өзүнө үмүттөнбөшүң керек экен. Больше нельзя делать, начать через себя. Мындан ары өзүм аркылуу баштаганга болбойт экен. Но так могли бы думать. Ушинтип ойлосоңуздар болмок. Но на самом деле человек тоже очень упрямый. Бирок адам өзүндөгү текебир. Кажется, что уже старый человек. Ал кандай болуп сезилет. На протяжении 70-75 лет, пока ребенка не было, 75 жыл бою бала жок болгон учурда можно было бы так думать: ой, Господи, у меня не получается. эгер менин колума келбей жатат деп ойлосо болмок. Но Авраам не такой. Бирок Ибрайым андай эмес. Когда Бог сказал, что я сделаю тебя отцом множества народа. Качан Кудай сени көп элдин атасы кылам деп айтканда, Аминь! амин, Я верю! мен ишенем. Теперь с того момента, Ошол учурдан баштап, Сара, иди сюда. Сара, бул жака кел. Ты слышала? Сен уктуңбу? Бог что сказал? Кудай эмне деп айтты? Я отец множества народа. Мен көп элдин атасымын. Поэтому теперь с этого момента Ошондон эми азыркы учурдан нам баштап нужно всем сердцем стараться, биз чын жүрөктөн аракет кылышыбыз керек. чтобы родить ребенка, Балалуу болуш үчүн, чтобы исполнять волю Бога. Кудайдын эркин аткарыш үчүн Мы можем делать. биз колубуздан келет. Давайте будем стараться. Эл аракет кылабыз. Просто держи. Орузго кармайбыз. Молись. Сиин, Покайся. дуа кыл, Старайся. аракет кыл. Какой ребенок родится, Балалуу болгонго чейин нам надо стараться. биз аракет кылышыбыз керек. Он старался. Ал аракет кылган. 10 лет прошло. 10 жыл өттү. Сара, Сара, у тебя есть новость? сенде жаңылык барбы? Что-то кислое ты хочешь кушать? Кандайдыр бир ачуу кычкы нерсе жегип жатабы? Что-то тошнит? Устунуп жатабы? Нет такого. Кандай нерсе жок. Большое разочарование происходит. Андан чоң кайгы болот. Почему? Эмне үчүн? Я же по слову Бога делаю. Кудайдын сөзү боюнча мен кылып жатам да. Я по воле твоей делаю. Сенин эркиң боюнча кылып жатам да. Почему ты не помогаешь? Эмне үчүн сен жардам бербей жатасың? Почему ты не действуешь? Эмне үчүн сен иштебей жатасың? Почему у меня ребенка нету? Эмне үчүн менин балам жок дагы деле? У вас тоже подобное происходит. Ушундай эле сиздерде дагы болот. Когда вы слушаете Слово Бога. Сиздер Кудайдын сөзүн укканда, Аминь! амин. Да, я верю! Ооба, мен ишенем. Я здоров! Мен деним сак. Я исцелен! Мен айыктым. Я богатый! Мен баймын. Моя семья спасется! Менин үй бүлөм куткарылат. И старается, Анан аракет кылат. старается, Аракет кылат. старается. Аракет кылат. Ничего не получается. Эч нерсе колунан келбейт. Разочарование происходит. Кайгы келет. Почему? Эмне үчүн? Бог тебе сказал, Кудай айтты го, у тебя будет сын. сенин балаң болот деп. А почему не получается? Эмне үчүн болбой жатат? Разве я что-то не так делаю? Мен бир нерсе туура эмес кылып жатамбы? Я вчера это Дураму смотрел. Мен кечээ дарама көргөм кино. Может быть, это Богу не угодно было. Ким Кудайга жаккан А я вчера с мужем ругался. Кечээ мен жолдошум менен уруштум. Это из-за этого? Ушул үчүнбү? Правда, я как-то склинчу. Мен ушак эттим. Это из-за этого? Балким ошол үчүн. Мы думаем, Биз ойлонобуз, мы думаем, ойлонобуз, но результата нет. бирок жыйынтык жок. И потом, как верить в Бога, это смысла нет. Анан Кудайга ишенген мааниге Вот эмес. все равно ничего не меняется. Эч нерсе өзгөрбөй жатпайбы? Такой момент у Авраама тут и произошла. Ушундай үчүн Ибрайымда дагы болгон. Уже ему 85 лет. Ал 85 жашка толду. Он тоже разочаровался. Ал дагы абдан кайгырды. Все, Бог не дает мне сына. Ооба, Кудай мага бала бербей жатат. Он посмотрел, Ал карады, там есть Елизер. ал жерде Элизер бар. Авраам его взял из Дамаска. Аны Дамасктан алып келди. Елизер, иди сюда. Жакка кел, Элизер. Так как Бог мне не дает сына, Кудай мага бала бербегине байланыштуу. ладно, теперь ты будешь мой потомок. Эми сен менин тукуум болосуң, улантасың. Авраам так думал, Ушинтип ал ойлогон. Бог явился. Анан Кудай келди. Владыка, Кудай, что дашь мне? эгердерим сен мага эмне бересиң? Я остаюсь бездетным. Мен баласы жок болуп калам. Авраам что говорит? Ибрайым эмне деп жатат? Ты же мне сына не дал. Сен мага бала берген жоксуң да. Поэтому я остаюсь бездетным. Ошондуктан мен баласы жок болуп Бог калам. говорит. Ошондон Кудай айтып жатат. Нет. Жок. Это Элиезер, это не твой потомок. Элизер бул сенин тукумуң эмес. Сара, через Сару я дам. Мен Сара аркылуу берем. Да? Чынбы? Авраам, посмотри на небо. Ибрайым, сен жер асманга кара. Ты можешь считать звезды? Сен жылдыздар санай аласың? Не, я не могу. Жок, мен санай албайм. У тебя столько будет твои потомки. Сенин мурасың ушунча болот. Авраам верит в Бога. Ал ушинтип Кудайга Аминь! Амин. У меня много детей. Менин балдарым көп. Аллилуйя!
И потом Сара подошла к Аврааму. Ошондуктан Сара Авраамга келди, Ибраимга. Дорогой, Кымбаттуу, ты слушай меня. сен мени угу. Ты смотри на меня. Мага кара. Я стар. Мен картайдым. У меня, извини, что женская обыкновенность прекратилась. Менин төрө мүмкүнчүлүгүм бүттү. Авраам, ты школу закончил? Ибраим, сен мектепти аяктадың В беле? школе такой предмет биология. Биология деген сабакты өттүңөр беле? Когда у женщин эта женская обыкновенность закончится, Качан аялдардын мүмкүнчүлүгү бүткөндө, когда уже яйцеклетка не будет, мүмкүнчүлүгү жок болгондо, тогда невозможно зачать. анда балалуу болуу мүмкүн эмес. Ты же этого понимаешь? Сен ушуну түшүнүп жатасың У да. меня уже все. Менде бүттү. Я уже не могу родить ребенка. Мен балалуу боло албайм. Авраам согласен? Ибраим Это да. О, Это ошондой. наука. Бул Это биология. биология. Да, это логично. О, бул абдан логика. Теперь что делать? Эми эмне кылыш керек? Вот смотри на эту молодую девушку. Бул жаш кызга кара. Это служанка Агарь. Бул кызмат кыла турган ажар. Она же молодая же. Ал жашта. Ладно, ты возьми ее в свою жену. Макуланы сени жумочубай кылып ал. Нам нужно исполнять волю Бога же. Биз Кудайдын эркин аткарышыбыз керек да. Уже у меня нет возможности. Менин мүмкүнчүлүгүм жок. Пока, хотя ты 85 лет такой старик, Сен 85 жашка толгон чал болсоң да, все равно у тебя малейшая сила есть пока. менде кичине болгон дагы күч бар. Поэтому пока ты через Агарь, ты можешь родить ребенка. Ушунда сен ажар аркылуу балалуу боло аласың. Давай мы так делаем. Кел ушундай кылабыз. О, ты права. Сен туура айтып жатасың. Авраам это Агарь себе взял жену, Ибраим ажарды өзүнүн жубай кылып алды. он родил Измаиля. Ал Исмаилди төлөп берди. О чем я сейчас вам рассказываю? Азыр мен сиздерге эмне жөнүндө айтып берип жатам. Сейчас в жизни Авраама Азыр Ибраимдин жашоосунда Бог действует или Авраам работает? Кудай иштеп жатабы же Ибраим иштеп жатабы? Скажите, Авраам старается родить ребенка или Бог действует? Ибраим балалуу болгонго аракет кылып жатабы же Кудай иштеп жатабы? У него тоже фичи сгорает, да? Анын дагы бийлики өчүп жатат. Его вера тоже сгорает. Анын ишеними дагы өчүп жатат. Его вера тоже глохнет. Анын күйбөй баштады ишеними. Почему так? Эмнече ушундай? Сейчас Бог действует или Авраам делает? Азыр Кудай иштеп жатабы же Ибраим кылып жатабы? Авраам делает. Ибраим кылып жатат. Пока Авраам делает, Ибраим кылып жатканда Бог не действует. Кудай иштебейт. Бог ждет. Кудай бүтөт. А Авраам, до сих пор ты делаешь? Ибраим, сен азыркы чейин кылып жатасың. Авраам, у тебя до сих пор есть сила. Азыркы чейин сенин күчүң барбы? Ладно, я буду ждать. Макул, мен күтөм. Уже Аврааму из 99 лет. Ибраим 99 жашка толду. Эта малейшая сила Авраама тоже закончилась. Бул Ибраимдин кичинекей күчү дагы аяктады. Уже тело Авраама омертвило. Анын балалуу болтурган күчү дагы аяктады. Тогда Бог явился. Ошондо Кудай келди. Авраам, Ибраим, в следующее это время у тебя будет сын. эмки жылы ушул жерде сенин балаң болот. Авраам смеялся. Ибраим ха-ха-ха-ха. Старинный человек. 100 жашка толгондон Как будем родить ребенка? кантип балалуу болмак эле? Это не слово. Бул сөз эмес. Это ерунда. Бул жөн гана Это может не быть. бул мүмкүн эмес. Он, когда упал, Качан окулаганда, жолуганда, тогда теперь Бог может его поднимать. ошондо аны Кудай эми тургуза алат. Но что он говорит? Бирок ал эмне деп жатат? Господь, я упал. О, теңир мен куладым, Но если ты меня поднимаешь, эгерде сен мени көтөрсөң, да, Господь, у меня тело омертвило. ооба теңир менин баардык мүмкүнчүлүгү Но бүттү. если ты поднимаешь меня, Эгерде сен мени тургузсаң, у меня вся возможность менин закончилась. баардык мүмкүнчүлүктөрүм аяктады. Но если ты действуешь, Эгерде сен иштесең, у меня будет сын. анда мен балалуу болом. У меня будет сын. Менин балам болот. Это именно надеющийся на поднимающегося Бога. Мына ушул тургуза турган Кудайга ишенген адам. Авраам что говорит? Ибраим эмне деп жатат? Я же упал. Мен жыгылдым да. У меня возможность закончилась. Менин мүмкүнчүлүгүм аяктады. Как старинный человек может родить ребенка? Кантип 100 жаштагы адам балалуу болмак эле? Он на кого надеется? Ал кимге үмүттөнүп жатат? На упавшего себя надеется? Жыгылган өзүнө үмүттөнүп жатабы? Или на поднимающего Бога надеется? Же тургузала турган Кудайгабы? На себя надеется. Өзүнө үмүттөнүп жатат. Поэтому тяжело. Ошондуктан кыйын, Поэтому трудно. ошондуктан татаал. Когда его душа переключилась. Качан анын жандүнүсү алмашканда, Авраам, Ибраим есть ли что-нибудь трудное для Господа? Кудайга
Дүйнөдө кандайдыр бир мүмкүн болгон нерсе барбы? Ты сейчас на кого надеешься? Азыр сен кимге үмүттөнүп жатасың? Ты почему говоришь, что старинный человек, как может родить ребенка? Эмне үчүн 100 жашка толгон адам балалуу боло алабы деп айтып жатасың? Ты сейчас в этом предложении субъектом кого поставил? Азыркы учурда бул жерде сен кимди субъект катары койдуң? Ты всемогущего Бога поставил субъектом? Баарынын колунан келе турган Кудайды койдуңбу? Или старинного себя поставил? Же 100 жашка толгон өзүңдүбү? Ты до сих пор кто работает? Азыркыга чейин сенде ким иштеп жатат? Бог действует Кудай иштеп жатабы? или ты работаешь? Же сен иштеп жатасыңбы? Тогда откровение пришло. Ошондо ага ачылыш келди. Правда? Бул чынында. Это для меня Бул невозможно. мен үчүн мүмкүн эмес. Но это для Бога возможно же. Бирок бул Кудайга мүмкүн да. Оказывается, я до сих пор на Бога не надеялся. Мен азыркыга чейин Кудайга үмүттөнгөн эмес экен. Я все время говорил, аминь. Мен дайыма амин деп Я айткам. Мен верю. ишенем. Аллилуйя. Аллилуйя. Но оказывается, Бирок я на себя надеялся. өзүмө үмүттөнгөн экенмин. На старинного себя надеялся. 100 жашка толгон өзүмө. Поэтому я разочаровался. Ошондуктан мен кайгырдым. Оказывается, в моей духовной жизни Менин руханий жашоомдо я чему не научился. мен эмнеге үйрөнгөн эмесмин. Духовная жизнь совершается Богом. Руханий жашоо Кудай аркылуу аткарылат. Духовная жизнь, герой духовной жизни Бог. Руханий жашоонун батыры Кудай. Это не человек что-то делает. Буну адам өзү бир нерсе кылбайт. Сегодня многие в церквях говорят, Азыр көп чындарды айтышат. соблюдайте заповеди, Мыйзамдарды сактагыла, покайтесь, тоо кылгыла, молитесь, сыйын кыла, служите, кызмат кылгыла, пожертвуйте, курмандык алып кел, делайте добрые дела. жакшы иштерди аткаргыла. Кто работает? Ким иштеп жатат? Заставляет кого работать? Кимди иштегенге мажбурлап жатат? Бог действует, Кудай иштеп жатабы? или человек старается исполнять волю Бога? Же адам Кудайдын эркин аткарганга аракет кылып жатабы? Человек старается исполнять волю Бога, Адам Кудайдын эркин аткарганга аракет кылып жатат. поэтому пока вы стараетесь, Ошондуктан сиздер аракет кылганда Бог не действует. Кудай иштебейт. Аминь. Поэтому в духовной жизни нужен такой момент, переломный момент. Ошондуктан руханий жашоодо ушундай бир учур деп Это 99 лет. бул 99 жаш. Тогда Бог дает завет, обещание, обрезание. Ошондуктан сүнөткө отургузулуу үмүт берет. Когда в жизни нашей обрезание происходит, Качан биздин жашообузда сүнөткө отургузулуу болгондо, обрезание знаете, да? сиздер билесиздер эмне экенин, Крайнюю плоть это отрезать. Да? Ну как? Крайнюю плоть мужского пола резать, это обрезание. Короче, обрезание это что? Убирает плоть. Сүнөткө отургузулуу бул кыскача айтканда Обрезание это что? Бул эмне? Все, что плоть делает, Дене кылган нерсенин бардыгы, все, что человек делает, адам кылган нерсенин бардыгы, обрезание, бардыгы кесилет, отрезать, закончится. аяктайт. Это есть и духовное обрезание. Мына ушул руханий сүнөткө отургузулуу. Когда человек, кто делал духовное обрезание, Руханий сүнөткө отургузулган адам с того момента в жизни этого человека больше не человек работает. ошол учурдан баштап ал адамдын жашоосунда адам өзү иштебейт. С этого момента Господь Бог начинает действовать. Ошол учурдан баштап Теңир Кудай өзү иштей баштайт. Аминь. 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 Давайте мы посмотрим. Биримиздерди жазын карайбыз. Евангелие от Иоанна, 6 глава, 6 стих. Жакынга жазылган жакшы кабар 6 бөлүм 6 ырса. 6-7 стих. 6-7 ырса. Говорил же это, испытывая его, ибо сам знал, что хотел сделать. Ал бул сөздү анысынан үчүн айтты, өзү болсо эмне кылуу керектигин билген. Филипп отвечал ему, им на 200 динариев недовольно будет хлеба, чтобы каждому из них досталось хотя понемногу. Филипп ага ар бирине бир аздан бергенде да аларга 200 динариге келе турган нан жетпейт деп жооп берди. Кто такой Филипп? Филипп бул ким? Вы знаете, да? Сиздер билесиздер, э? Он ученик Иисуса Христа. Ал
Исаның окуучусу. Да, вопрос. Суроо. Иисус знает, не знает, что там 5000 человек, среди них нет хлеба. Иса билет бул 5000 адамдын арасында тамак жок экендигин. Иисус знает, не знает. Иса билеби же билбейби? Знает. Билет. Иисус знает, не знает, что это место, это не город, это пустыня. Иса билеби бул жок гана шаар эмес, чөл экендигин. Знает? Билеби? А если вы знаете, ответьте. Знает, не знает. Билеби же билеби? А знает, да? Билет, Да. Иисус знает, не знает, что у одного мальчика есть 5 хлебов, 2 рыбки. Иса билеби бир кишиге балада 5 балык жана 2 нан бар экендигин. Знает, да? Билеби? Тогда здесь что написано? Мына бул жерде эмне деп жазылып турат? Сам знал, что хотел делать. Эмне кылгысын өзү билген. Теперь он знает, Ал билет, что у них нет вещей. аларда тамак жок экендигин. Он знает, Ал билет, что это пустыня. бул чөл экендигин. Он знает, Ал билет, что только у одного мальчика есть 5 хлебов, 2 рыбки. бир гана кичинекей балада 5 балык 2 нан бар экендигин. Это совсем мало. Бул абдан аз. Это для мальчика только хватает. Бул бир гана кичинекей балага жетет. Такая еда. Ушундай тамак. Тогда Иисус сам что хотел? Анда Иса өзү эмне кылгысы келген? Именно 2 рыбки, 5 хлебов с этим Ушул 2 балык нан 5 нан менен Иисус хотел 5000 человек хотел накормить. 5000 адамды тойгузгусу келген. Правильно? Туурабы? 15 Да? Более 15 тысяч. Да, 5000 человек только мужчина. Да? 5000 адам гана бул эркектер гана. Накормить хотел. Аларды тойгузгусу келген. Правильно? Туурабы? Иисус это хотел. Иса ошону каалаган. Иисус хочет действовать, Иса иштегиси келип жатат. но пока не может действовать. Когда? Бирок ал үчүн ал иштей албайт. Пока человек работает. Качан адам иштегенде? У Филиппа спросил, Филипптен сурады. где нам купить хлебов? Кайсыл жерде биз тамак сатып алабыз? Где тебе купить хлебов сказал, или где нам купить хлебов сказал? Ал сурадыбы, сен кайсыл жерде сатып аласың деп же биз деп сурадыбы. Нам. Биз. Это значит Филипп и Иисус. Филипп жана Иса. Правильно? Туурабы? Иисус что хотел? Иса эмнени каалаган? В расчете Филиппа, Филипптин эсеби боюнча в сердце Филиппа, Филипптин жүрөгүндө чтобы был Иисус. Иса болушун. Да, у меня всего 2 рыбки, 5 хлебов, Ооба менде 2 балык жана 5 нан но гана со бар. мной Иисус. Бирок менен Иса да. Бог сказал нам, Кудай бизге айтты. Бог с тобой. Кудай сен менен. Что может рука твоя? Сен колуң эмне кыла алса, Это делай. ошону кыл. А что может рука А твоя? сен колуң эмне кыла алат? У меня что есть? Менде эмне бар? 5 хлебов, 5 балык, 2 рыбки. 5 нан, 2 А, балык. значит, с этим Иисус может накормить всех нас. Анда ушул нерсенин баардык адамды тогуза алат. Иисус же с нами. Иса биз менен да. Тогда, хотя у нас всего 2 рыбки, 5 хлебов, Анда бизде 2 балык 5 нан гана болсо да, но если Иисус действует, эгерде Иса иштесе, это без проблем. анда бул маселе эмес. Но здесь один вопрос. Бирок бул жерде бир суроо бар. Когда Бог может действовать? Качан Кудай иштей алат? Пока человек может что-то делать для себя, Адам өзүнө бир нерсе кыла алганда, пока Бог не может действовать. анда ушундай учурда Кудай иштей албайт. Тогда, хотя у них нет вещей, Анда аларда тамак жок болсо да, они были на пустыне, алар чөлдө болсо да, но что-то было у них. бирок аларда бир нерсе болгон. Что было? Эмне болгон? Что было у них? Аларда эмне болгон? 5 хлебов, 5 нан, 2 рыбки. 2 балык. Тогда, хотя это вообще ничтожный маленький, Анда бул эч нерсени татыган кичинекей нерсе болсо да, но пока человек с этим может хоть одного мальчика кормить, адам бул кичинекей баланы тогуза алса да жалгыз, пока человек пока придерживает свой последний вариант, адам өзүнүн акыркы мүмкүнчүлүгүн кармап турса, Иисус не может действовать. анда Иса иштей албайт. Поэтому Андрей что говорит? Ошондон Андрей эмне деп жатат? Он это забрал, это 5 хлебов, 2 рыбки. Ал 5 нанды жана 2 балыкты алды. Кому дал? Кимге берди? Иисус. Иса. Теперь у этого мальчика 5 хлебов есть или нет? Эми бул кичинекей балада 5 нан 2 балык барбы? Нету. Жок. 2 рыбки есть или нет? 2 балык барбы же жокпу? Нету. Жок. Когда Иисус взял все это, Качан Иса ушунун баардыгын өзүнө алганда, тогда точно человек больше ничего не может делать. анда эми так эми адам эч нерсе кыла албайт. Это 99 лет Авраама. Бул 99 жашка толгон Ибрайымдай. Это момент обрезания.
Бул сөмкө отурулган учур. В этот момент уже плотская возможность уже заканчивается. Ошол учурда денелик мүмкүнчүлүк аяктайт. С этого момента Ошол учурдан баштап Иисус начинает действовать. Иса иштей баштайт. Почему до этого не мог действовать? Үчүн ал бул нерсе азыркыга чейин иштей алган эмес. Хотя совсем нету, Эч нерсе жок болсо но да, все равно чуть-чуть есть. ичине бар. Что? Эмне бар? 5 хлебов, 5 нан, 2 рыбки. 2 балык. Вашей душе одинаково. Сиздердин жөн дүйнөңүздөрдө дагы Господь, ты почему не действуешь? Шекерим үчүн иштебей Ты жатасың. же обещал. Сен убада бердиң да. Ты не так сказал. Ушинтип айттың го. Почему ты не Эмне действуешь? үчүн сен иштебей жатасың? Вы проверите Сиздер текшериңиздер. в вашей душе. Сиздердин жөн дүйнөңүздөрдө, У вас в душе 5 хлебов, 2 рыбки пока есть. сиздердин жөн дүйнөңүздөрдө 2 балык 5 нан барбы? Тогда Бог не может с этим вместе действовать. Анда бул ошол нерсенин чогу иштей албайт. Царская вдова, Сарыктык аял, у нее не было мужа, анын жолдошу жок болгон, у нее не было пищей. тамагы жок болгон. Но что остается? Бирок эмне калган? Горести муки. Бир un, Чуть-чуть муки. кичине un. Пока эта мука у нее, Бул un анда болгондо, Бог не может дать ей пищу. Кудай ага тамак бере албайт. Поэтому Илья что говорит? Ошондон Ильяс эмне деп жатат? Дай мне опресну. Мага бул un бер. Последней муки дай мне. Акыркы нунду мага бер. Пока это у тебя, Бул азыр сенде болгондо, я не могу действовать. мен иштей албайм. Пока ты сама для себя можешь работать, Азыр сен өзүңө үчүн өзүң иштей алганда, я не могу действовать. мен иштей албайм. Когда ты последний опреснен дашь мне, Сен качан акыркы ушул бир үчүн нунду мага бер. когда у тебя всякая человеческая возможность закончится, Бардык адамдык мүмкүнчүлүктөр аяктаганда, тогда как ты мука не истощится. ошондо бул un эч качан аяктабайт. Тогда уже бесконечно мука появляется. Анда ар бир учурда un болуп турат. Теперь ты будешь питаться тем, что Бог тебе дает. Ошол учурдан баштап Кудай сага эмне берсе ошол менен тамактанасың. Это духовный принцип. Бул руханий принцип. Израильский народ вышел из Египта, Израиль эле Египет жеринен чыкты. они с собой взяли хлеб, Алар өздөрү менен нан алышты. они с собой взяли тесто, Камыр алышты. они с собой взяли муки. Өзү менен un алышты. Пока эта еда пока остается, Бул тамак өздөрүндө калганда дагы с бар неба болгон. манна не попадает. Асмандан манна түшпөйт. Пока египетская пища пока остается, Египеттик тамак бар болгондо, они не могли питаться манной. алар манна менен тамактана алышкан эмес. Когда они начали питаться манной, Качан алар манна менен тамактана баштады? когда то, что они взяли из Египта, Качан алар өздөрү Египтен алган нерселер, на что они могли надеяться, алар үмүтүн алган нерселер, чем они могли питаться, эмне менен алар тамактана турган нерселер. когда закончилось, Качан ушул нерсе аяктаганда, плоская возможность закончилась, денелик мүмкүнчүлүк аяктаганда, тогда Бог начал кормить всех. ошондо баардыгын Кудай тогуза баштады. 603 550 человек. 600 Много. көп Много людей. адамдар. Да, Бог кормил. Кудай тогузган. Если включаем жен и детей, Эгерде жубайларын жана балдарын, тогда больше людей Бог накормил. качан көп адамды Кудай тогузган? Где? Кайсыл жерде? На пустыне, Чөлдө. где ничего нету. Эч нерсе жок жерде. Для Бога не трудно их всех кормить. Кудайга кыйын эмес алардын баардыгын Но тогузушу. для Бога есть час его. Бирок Кудайга тиешелүү нерсе бар. Есть такой момент, который он может действовать. Ал иштей ала турган учур бар. Когда Евангелие от Иоанна 2 главе, Жакан 2 бөлүмдө Мария сказала, что у них нет вина. Мария айткандай бизде шарап түгөлдү де. Иисус ответил в ответ: Иса ага жооп берди. что мне тебе, жена? Мага жана сага кандай ишиңиз бар? Еще не пришел час мой. Менин убактым дагы келе элек. Что это Бул значит? эмнени билдирет? Для Иисуса Иса үчүн есть такой момент, который он может действовать. ал иштей ала турган учур бар. Когда вы читаете Библию, Сиздерге китепти окуганда от бытия башталыштан до баштап откровения, аянга чейин все одинаково пишет. баардыгы окшош жазылган. Когда Бог начинает действовать, Качан Кудай иштей баштайт? пока человек работает, Адам иштеп жатканда Бог не действует. Кудай иштебейт. Пока плоть работает, Дене иштегенде Дух не действует. рух иштебейт. Потому что Бог что сказал? Анткени Кудай эмне деп айтты? Не вечно ли Духу моему пренебрегаемым человеками? Адам менен түбөлүк аягына чейин эле четке кагыла рух. Вечно.
бөлігі Духу Божию Құдайдың рухына против человека адамдың денесі пренебрегаем. четке қағылады. Что это Бұл значит? нені білдіреді? Бог никогда с плотью вместе не действует. Құдай ешқашан денеменен жоғы алыштебейді. Пока плоть работает, Денен іштеп жатқанда, Бог никогда с плотью не содействует. Құдай ешқашан денеменен жоғы еш атқарбайды. Поэтому Библия что нам говорит? Сондықтан екте бізге не деп жатады? Чтобы Бог действовал в вашей жизни, Құдай сіздердің жолыңыздарды іштеш үшін, вам нужно принять одно решение. сіздер бір шешім шығарышыңыздар керек. Что? Қандай шешім? Все, что я по плоти могу делать, Мен барды денемен қыла тұрған нәрсе оставить. қалтыру керек. Еще раз. Дағы бір жолы. Все, что вам кажется, что по плоти можете делать, Сіздер денемен қыла тұрған нәрсенің бардығы оставьте. қалтырыңыздар. Это обрезание. Бұл кесу. В вашем сердце, чтобы это больше плоская возможность не осталось, Бұл сүннетке отырғызылу, сіздердің жүргіңіздерді денелік мүмкіншілік қалбаш үшін, когда вы оставите то, что плоть делает, қачан дене қылған нәрсені сіздер қалтырғанда, тогда в жизни этого человека Духу Божий действует. ошондо ошол адамдын жашоосунда рух иштей баштайт. Аминь. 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 Филиппийцам 2 глава, 12 стих. Филипптерге Филиппийцам 2 глава, 12 стих. Филипптерген экинчи бөлүм, экинчи урсак. Итак, возлюбленные мои, как вы всегда были послушны не только в присутствии моем, но гораздо более ныне во время отсутствия моего, со страхом и трепетом совершайте свое спасение. Ошентип менин сүйүктүүрүм араңарда болгонумда гана эмес, айрыкча азыр араңарда жок болгонумда да, дайыма тилалчак болгонуңарда эле куткарылууңарды коркуу жана титирөө менен жүзөөгө ашыргыла. Вы слышали такое слово? Сиздер ушундай сөздү уктуңуздар беле? Бог совершил все на кресте. Кудай кашашта бардыгын аткарды. Бог совершил все через Иисуса Христа. Иса Машиах аркылуу бардыгын аткарды. Теперь осталось только части, то, что человек должен делать. Эми адам кыла турган бир гана аз нерсе калды. Со стороны Бога все совершил. Кудай тараптан бардыгы аткарылды. Теперь только осталось части, которые человек должен делать. Эми адам кыла турган нерсе калды. Как вы думаете? Бөлүк. Бул эмне деп ойлойсуздар? Это правильно? Бул туурабы? Да? Туурабы? О. А? Бог совершил все. Кудай бардыгын аткарды. 100%. 100%. Да, Иисус на кресте что сказал? Иса шашилип айтты. Совершилось. Аткарылды. На русском языке совершилось. Орус тилинде совершилось. На английском языке it is finished. It is finished деп англис тилинде айтылат. Finished это значит закончились. Finish деп айтылган нерсе бул аяктады дегенди. Если все равно что-то дальше делать, Эгерде сен бир нерсе кылганды улантсаң, тогда нельзя говорить, что закончилось. анда бүттү деп айтууга болбойт. Закончилось. Аяктады. It is finished. Бул it is finished англис тилинде. Это что это значит? Бул эмнени билдирет? Все, закончились. Бардыгы бүттү. Аминь. Аминь. Но человек, кто не понимает Библию, Бирок китепти түшүнбөгөн адам странно истолкует Библию. кандайдыр бир башкача алталдайт. Как? Кандай? Вот написано Бул же. жерде жазылып турат да. Страхе трепетом совершайте ваше спасение. Бул жерде силер коркуу жана титирөө менен куткармарды аткаргыла. Вот написано же. Бул жерде жазылып турат. Совершайте. Аткаргыла, ашыргыла. Вот, совершать надо. Бул жерде ишке ашырыш То есть Иисус керек. уже совершил, Иса бардын аткарды, теперь нам надо совершать. эми биз аткарышыбыз керек. Уже совершилось. Бардыгы аткарылды. Что еще вы совершаете? Дагы сиздер эмнени аткарасыздар? Уже наше спасение Иисус совершил. Биздин куткаруубузду Иса аткарды. А что вы дальше совершаете? Дагы улантта сиздер эмнени аткарасыздар? Поэтому, когда вы читаете Библию, Ошондуктан сиздер китепти окуганда, если вам непонятно, эгер сиздерге түшүнүксүз болсо, есть русский язык Библия, орус тилинде китеп бар, есть английский язык Библия, англис тилинде библия бар, если можно иврите жана еврей тилинде да окуса или болот, греческий, же грек тилинде. вы посмотрите, Сиздер караңыздар. там слово иврите несколько значений имеет. Ал жерде еврей тилинде бир нече мааниси бар. Здесь совершайте,
Бул жерде аткаргыла, на английском workout. ишке ашыргыла дегенде Это workout. тоже есть разные, несколько значений. Бул сөзүн дагы бир нече мааниси бар. Первый, Биринчиси, какую-то работу кандай бир ишти до конца делайте. аягына чейин аткаргыла. Такое значение есть. Ушундай маани бар. Еще Дагы то, что у вас есть, сиздерде болгон нерсе проявляйте. ошону ачыкка чыгаргыла. Такое значение тоже есть. Ушундай мааниси дагы бар. Что это значит? Бул эмнени билдирет? Совершайте ваше спасение. Это значит, Сиздердин куткарылууңарды аткаргыла деген эмнени билдирет? когда вы получили спасение от греха, Качан силер күнөөрдөн куткарылып алганда, вы приняли то, что Иисус совершил ваше спасение. силер Иса силердин жашооңордо куткарылуу кабыл алдыңар. Тогда Библия что говорит? Анда эки Сердцем веруя к праведности, адилдикке жүрөкпөн ишенип, устами исповедуя ко спасению. ооз менен той кылуу, моюнга алуу, Устами исповедуя ооз менен моюнга алуу ко спасению. куткарылуу үчүн. Это какое спасение? Бул кандай куткарылуу? То, что уже в вашем сердце Бог совершил, Сиздердин жүрөгүңүздө Кудай аткарган нерсе говорите, айткыла, говорите, айткыла. я совершенный, Мен жеткилен адаммын, я чист, мен тазамын, я святой, мен ыйыкмын, я праведный. мен адил адаммын. То, что Иисус совершил на кресте, Иса жашта аткарган нерсе вы говорите, силер ушуну айткыла. это именно совершайте ваше спасение. Бул силердин куткарыңарды аткаргыла деген. Поэтому дальше как написано. Мына улам эмне деп жазылып турат? 13 стих посмотрите. 13-чү ырсапты караңыздар. Потому что Бог производит в вас и хотение, и действие по своему благоволению. Анткени Кудай силердеги тилекти да, аракетти да өзүнүн жакшы ниети боюнча жаратат. Если в 12 стихе Бог сказал бы, что вы совершаете, Эгерде 12-чи ырсапта Кудай силер аткаргыла деп айтса, тогда 12 стих, 13 стих это антоним. анда бул жерде 12-чи жана 13-чү ырсап бири-бирине антоним болмок. Бог в 13 стихе что сказал? 13-чү ырсапта Кудай эмне деп айтты? Бог сам в вашем сердце дает свое хотение. Кудай силердин жүрөгүңөргө өзүнүн каалоосун берет. Бог сам по своему хотению это действие тоже сам совершает. Өзүнүн каалоосу менен ушул ишти өзү аткарат. Правильно? Туурабы? Да? Туурабы? Бог сказал, что Бог сам в вашем сердце свое хотение тоже дает. Это свое хотение сам совершает. Написано. Кудай өзү айтып жатат, ушул каалоону силердин жүрөгүңөргө өзү берет жана ушул каалоону өзү аткарат деп. Притом говорит, что вы совершаете. Жана ушул кыргызстан өзүм силер аткаргыла. Это не может быть. Бул андай болушу мүмкүн эмес. Еще раз я говорю. Силерге айтып жатам да бир Когда жолу. плоть работает, Качан эмне иштегенде Бог не действует. Кудай иштебейт. Когда пока плоть работает, Эмне иштеп жатканда Бог не действует. Кудай иштебейт. Поэтому здесь в 12 стихе совершайте ваше спасение. Ушундан 12-чи китапта өзүңөрдүн куткарылганда аткаргыла. Это не такой смысл, что вы плоти совершаете свое спасение. Ишке ашыргыла деген бул денеңер менен биресе кылгыла деген мааниде эмес. Это что это значит? Бул эмне билдирет? То, что Бог совершил ваше спасение, Кудай силердин куткарылууңарды аткаргандыгын исповедуйте. моюңарга алыңыз. Сердцем веруя к праведности. Ишенимге болгон адилдикке болгон ишеним аркылуу Устами исповедуя ко спасению. оозуңар менен куткарылууга айткандай. Когда вы говорите то, что Бог положил в вашем сердце, Качан Кудай силердин жүрөгүңөргө салган нерсени айтканда, пока вы говорите, что я совершенный, силер айтканда мен жеткилең адаммын деп, тогда по этому хотению, которое Бог вложил в вашей душе, ушул Кудай силердин жүрөгүңөргө салган Бог каалоо, сам это действие тоже совершает. ошол ишти дагы Кудай өзү аткарат. Как Бог вам положил такую душу, вы совершенны. Кудай силерге ушундай жан дүниені салганда эле силер жеткилең адам деген, Пока вы проявляете это совершенный, бул жеткилеңдикти силер чыгарганда, Бог так действует. ошондой кылып Кудай иштейт. По этому хотению, Ушул каалоосу аркылуу, по этой вере. ушул ишеним аркылуу Бог сам так действует. Кудай өзү ушинтип иштейт. Другими словами говоря, Тескерисинче айтканда, человек, у кого в жизни не действует Бог, Кудай адамдын жашоосунда иштебегенде, в Кудай душе нет этого хотения Бога. бул Кудайдын каалоосу жок, жан В дүниесинде. душе нет этого слова Бога. Кудайдын бул ошол сөзү жок. В душе это слово Бога не зачнет. Бул Кудайдын сөзү анын жүрөгүндө түптөлбөйт. Потому что пока плоть работает. Анткени денеси иштеп жатканда. Аминь. Аминь. Да, сегодня мы текст теперь посмотрим.
жазууна карайбыз, эп жазууна. Числа, 22 глава, Сандар 22 бөлүм, 18-19 стих. 18-19 орса. И отвечал Валам и сказал рабам Балаковым: хотя бы Балак давал мне полный свой дом серебра и золота, не могу приступить повеления Господа Бога моего и сделать что-нибудь малое или великое по своему произволу. Балактын кулдарына Билам мындай деп жооп берди: Балак мага алтын күмүшкө толгон үйүн берсе да, Кудай Теңиримдин буйругун аттап, чоң да кичине да иш кыла албайм. Впрочем, останетесь здесь и вы на ночь, и я узнаю, что еще скажет мне Господь. Ошентсе да мында түнөп калгыла, Теңир мага дагы эмне дээр экен, ошону билейин. Да, смотрите на меня. Мага караңыздар. Балам, он пророк Божий. Балам бул Кудайдын пайгамбары. Пророк какой человек? Бул кандай адам? То, что Бог говорит. Кудай айткан нерсе, Как Бог говорит, так передает людям. Кудай эмне деп айтса, ошондой кылып адамдарга таратат. Пророчествует. Пайгамбарчылык кылат. Не свое что-то добавлять. Өзүнүн бир нерсесин кошпойт. Как от Бога слышал, Кудайдан кантип укса, как Бог сказал, Кудай эмне деп айтса, так передает людям. ошону адамдарга таратат. Правильно? Ошондойбу? Тогда Балам, он должен как жить? Анда Билам кантип жашау керек? То, что Бог сказал, Кудай айткан нерсе, то, что Бог вложил в моем сердце, Кудай менин жүрөгүмө салган нерсе, это говорить. ошону айтыш керек. С этим словом жить. Ошол сөз менен жашаш керек. Это именно пророк. Мына ушул пайгамбар. Но было предложение Бирок бул жерде сунуш болгон. от Моавийского царя Балака. Маатык Билактан. Какое предложение? Балактан кандай болгон? Если ты проклинаешь израильский народ, Эгерде Исраил жерине сен, элине сен каргыш алып берсең, я тебе дам серебра, золото, тебя могу делать высокопоставленным, драгоценным человеком. мен сага күмүш алтын берем жана сени абдан урмантай турган адам кылам. Вам понятно? Силерге түшүнүктүүбү? Да? Ошондойбу? Тогда, теперь смотрите, Эми караңыздар. Балам, Балам он сейчас Слово Бога от Бога принимает. азыр Кудайдын сөзүн Кудайдан кабыл алып жатат. Тогда ему нельзя было от Балака такое предложение нельзя было принимать. Анда Билактан ошондой сунушту кабыл алышы керек болчу. Моавийский царь Балак Бул жерде Мааттык Балак, – это прообраз вашей плоти. бул сиздердин денеңиздердин үйүсү. Да, от Балака предложение, если принимает, Балактан эгерде ошол сунушту кабыл алса, тогда Бог не может действовать. анда Кудай иштей албайт. Поэтому ему нельзя было принимать это голос. Ошондуктан ошол үндү ал кабыл албашы керек болчу. Он что должен был говорить? Ал эмне деп айтыш керек эле? Нет, я не принимаю ваше предложение. Жок, мен сиздин сунушуңузду кабыл албайм. Я пророк. Мен пайгамбармын. Я только говорю то, что Бог мне говорит. Мен бир гана Кудай эмне деп айтса, мага ошону гана То, айтам. что вы предлагаете, Сиздер сунуштап жаткан нерсе, я это не принимаю. мен аны кабыл албайм. Надо было отрезать. Ошону алып кесиш керек болчу. Надо было отказаться. Мына баш тартыш керек Но болчу. посмотрите, Бирок караңыздар, он не мог отказаться. ал баш тарта алган эмес. Хотя он знал, что мне нужно только Слово Бога говорить. Ал бир гана Кудайдын сөзү менен айтышым керек экендигин билсе Но то, да, что Балак предлагает, уже очень привлекательно. бала сунуштаган нерсе дагы абдан жакшы көрүнүп жатат. Поэтому что говорит? Ошондуктан эмне деп жатат? Останьтесь здесь. Бул жерде калыңыз. Я узнаю, что сегодня ночью, что еще Бог скажет, добавит. Бүгүн түнүндө дагы Теңир мага эмне дейин? Бог не сказал, Кудай айтты. не надо с ними идти, Аны менен барыштын кереги жок деп. не надо так делать. Андай кылыштын кереги жок. Уже Бог сказал. Кудай айтты. Но почему он так говорит? Жок, үчүн ал ушундай айтып В жатат. душе Балама, Биламдын жүрөгүндө знай, что мне нужно только Слово Бога говорить. ал билет, мен бир гана Кудайдын сөзүн айтыш керекмин деп. Но то, что Балак говорит, тоже очень привлекательно. Бирок Балак айткан нерсе дагы абдан жакшы болуп жатат. Поэтому в душе Балама, Ошондуктан Биламдын придерживая то, что Балак предложил, Балак сунуштаган нерсени кармап туруп, устами говорит, да, я буду только говорить то, что Бог мне говорит. оозу менен гана айтып жатат, Кудай айткан нерсени мен айтам деп. Хотя он устами так говорит, Ал оозу менен ушинтип айтып жатса да, но в душе Балама Биламдын все жөнүнүсүндө равно это вариант Балака придерживает. бул нерсени дагы Балактын сунушунда кармап жатат. Вы понимаете меня? Сиздер түшүнүп жатасыздарбы мени? Да? Поэтому это Богу не угодно было. Ошондуктан бул Кудайга жаткан эмес. Да, сегодня мы посмотрим 32 стих.
32 ырса. И сказал ему ангел Господень: за что ты бил ослицу твою вот уже 3 раза? Я вышел, чтобы воспрепятствовать тебе, потому что путь твой не прав передо мной. Теңирдин периштеси ага мындай деди: эмне үчүн эшигимди 3 жолу сабадың? Бараткан жолуң менин алдымда туура болбогондуктан мен сага тоскоолдук кылыш үчүн чыктым. Балам что сказал? Билам эмне деп айтты? Я буду говорить, только Бог мне говорит. Кудай айткан нерсени гана мен айтам. Но Бог видит. Бирок Кудай көрүп жатат. Душе Балама, Биламдын жан дүйнөсүндө он сейчас предложение Балака не отказался. азыр ал Балактын сунушунан баш тарткан жок. Он сейчас предложение Балака тоже придерживает. Ал азыр Балактын сунушунда кырмап турат. Бог это увидел, Кудай аны көрдү. поэтому сказал: Ушудан ал айтты: твой путь не прав передо мной. сенин жолуң менин алдымда көз алдымда туура эмес. 303 стих. 33 ырса. И ослица, видя меня, своротила от меня вот уже 3 раза. Если бы она не своротила от меня, то я убил бы тебя, а ее оставил бы живой. Ишеги мени көрүп 3 ирет жолдон бурулуп кетпегенде мен аны тирүү калтырып сени өлтүрүп коймокмун. Бог 3 раза давал возможности Кудай 3 жолу мүмкүнчүлүк берген. своротить от меня. Менден бурулуш үчүн. Твой ослица 3 раза своротила от меня. Сенин ишегиң менден 3 жолу бурулду. Балам, у тебя в душе есть и то, что Балак предложил. Билам, сенин жан дүйнөңдө Балак сага сунуштаган нерсе бар. Я тебя убью. Мен сени өлтүрөм. Я тебя убью. Мен сени өлтүрөм. Если ты не оставляешь это, Эгерде сен ушул нерсени то, калтырбасаң, что ты придерживаешь в это предложение Балака, бул Балактын сунушун сен кармап турган нерсе. это грех, пока ты придерживаешь. Ошол күнүнү сен кармап турсаң, Я тебя убью. мен сени өлтүрөм. Хотя ты говоришь слово Бога, Сен Кудайдын сөзүн айтып жатсаң да, хотя ты говоришь, ты пророк, сен пайгамбармын деп айтып хотя ты жатсаң, говоришь, ты верующий, сен ишенген адаммын деп айтып жатсаң но да, я вижу твою душу. бирок мен сенин жан дүйнөңдү көрүп жатам. В твоей душе есть и грех. Сенин жан дүйнөңдө күнөө бар. В твоей душе есть и то, что Балак вложил в твоем сердце. Сенин жүрөгүңө салган Балактын сунушу бар. В твоем сердце есть эта амбиция. Бул амбиция бар сенин жүрөгүңдө. Если ты это не оставляешь, Эгерде сен ошол нерсени калтырбасаң, как обрезание это не отрезет, сүннөткө отурганда эле ошону кесип берсең, тогда я тебя убью. анда мен сени өлтүрөм. Бог так предупредил. Ошентип ал алдын ала мамыктан. Теперь вопрос. Эми суроо. Как Балам он должен был поступить? Билам эмне кылышы керек болчу? Как он должен был поступить? Ал эмне кылышы керек эле? То, что Балак предложил, Балак сунуштаган нерсени дальше сохранить в своем сердце. сенин жүрөгүңдө сакташ керек беле. Надо не оставить. О, из-за этого я погибну. Аны калтырыш керек болчу. О, из-за этого Бог меня убьет. Ошону айла менен Кудай өлтүрүп койчу. Сразу надо было оставить. Ошол замат калтырыш керек болчу. Да оставить нечестивый свой путь. Таза эмес өз жолун калтырсын. Да оставить беззаконные помыслы свои. Мыйзамсыз өз жолун калтырсын. Если из-за этого Бог говорит, что я убью тебя, Эгерде ошонун менен Кудай мен сени өлтүрөм деп айтып жатса, нельзя держать. анда кармаштын кереги жок. Нельзя сохранить. Анда кармаш керек, мен Надо было оставить. Аны калтырыш керек болчу. Но дальше что происходит? Бирок ал улам сине эмне болуп жатат? Он встретился с Валаком. Ал Балак менен жолукту. Посмотрим. Карайлы сөзүнө. 38 стих. 38 ырса. И сказал Валам Балаку: вот я и пришел к тебе, но могу ли я от себя сказать, что вложит Бог в уста мои, то и буду говорить. Билам Балакка мындай деди: мына мен сага келдим, бирок мен өзүм бирдеме айта алар бекем. Кудай оозума эмнени салса, мен ошону гана айтам. Я хочу спросить вас. Мен сиздерден сурагым келет. Он сказал, не сказал Валаку: то, что ты сказал, я откажусь. Ал айттыбы, сен сунуштаган нерседен мен баш тартам деп Билам. То, что ты предложил, я ни в коем случае не принимаю. Сен сунуштаган нерсени мен эч качан кабыл албайм. Потом я только буду говорить то, что Бог говорит. Анан мен Кудай айткан нерсени гана айтам. Это было правильно или без этого слова. Просто я только буду говорить то, что Бог говорит. Ошентип айткан нерсе туура беле же Кудай мен айтса ошону айтам деген туурабы?
Сначала надо же отказаться. Биринчи баш тартыш керек. Правильно? Туурабы? Сначала от Балака отказаться. Биринчи балактан баш тартыш керек. Потом то, что Бог говорит, только передает. Ошондуктан эми Кудай эмне деп айтса, ошону таратыш керек. айтыш Это керек. как называется? Бул эмне деп аталат? То, что Балак говорит, от этого отказаться, это именно покаяние называется. Балак сунуштаган нерседен баш тартуу бул эмнени билдирет? Тобо кылууну. То, что Бог говорит, передает, это вера называется. Кудай бизге берген жана тараткан нерсе бул ишеним деп аталат. Поэтому истинная вера совершается покаянием и верою. Ошондуктан чыныгы ишеним, тобо кылуу аркылуу жана ишеним аркылуу аткарылат. Без покаяния, Тобо кылуу жок. без того, что отказывается от предложения Балака, Балактын сунушунан баш тартпаса, Слово Бога принимаю, Кудайдын сөзүн кабыл алам, Слово Бога верю, Кудайдын сөзүнө ишенем, Слово Бога говорю. Кудайдын сөзүн айтам. Все это мертвая вера. Мунун баардыгы өлүк ишеним. Это не вера Бога. Бул Кудайга болгон ишеним эмес. Это мертвая вера. Бул өлүк ишеним. Там деяния Бога не проявляется. Ал жерде Кудайдын иш аракеттери аткарылбайт. Здесь нигде не написано, что Балам отказался от Балака. Этого нету. Бул жерде эч жерде жазылган эмес. Билам Балактын сунушунан баш тартты дейт. Поэтому Балам потом благословил израильский народ. Ошондуктан Билам аягында батасын берди Израиль элине. 3 раза благословлял. 3 жолу батасын берди. Потом что происходит? Аны эмне болду? Числа 24 глава откройте. Сандар 24-чү сапта ачыңыздар. 24 глава, 25 стих. 24-чү сап, 24-чү бөлүм 25-чи сап. И стал Балам и пошел обратно в свое место, а Балак также пошел свою дорогой. Анан Билам ордунан туруп келген жагына өз жерине кетти. Балак да өз жолу менен кетти. Балам трижды благословил израильский народ Билам 3 жолу Израиль элине батасын берди. и обратно пошел в свое место. Баталады жана өз ордуна кайтты. Так, да? Ошондойбу? Потом 25 глава, 1 стих. 25-чи бөлүм 1-чи сап. И жил Израиль в Ситиме, и начал народ блудодействовать с дочерями Моава. Израиль Ситимде жашап турду. Ошондо Израиль эли Моаб кыздары менен оңуштук кылып бузула баштады. Что происходит? Бул жерде эмне болуп жатат? Бог поразил израильский народ. Израиль элин ал көрүүгө учуратты. Правильно? Давайте мы посмотрим Откровение, 2 глава, 14 стих. Откровение, 2 глава, 14 стих. Аян 2-чү бөлүм 14-чү сап. Но имею немного против тебя, потому что есть у тебя там держащееся учение Валама, который научил Валака ввести в соблазн сынов Израилевых, чтобы они ели идоложертвенное и любодействовали. Бирок менин сага айта турган бир аз нараачылыгым бар. Сенде Биламдын окутуусун жолдогондор бар. Ошол Билам Балакты Израиль уулдарын азгырууга, аларды буркандарга чалынган курмандыктан жегенге бузуктук кылууга үйрөткөн. Учение Валама. Биламдын окутуусу, Что такое учение Валама? Биламдын окутуусу бул эмне? Он Слово Бога передавал. Ал Кудайдын сөзүн тараткан. 3 раза благословлял израильский народ. 3 жолу Израиль элине Израиль баталаган. Но все равно хочет, не хочет получить это серебра, золото. Бирок ал күмүш алтынды алгысы келип жатабы же келген жокпу? Хочет, не хочет. Калап жатабы же калап Хочет. жатабы? Ал калап жатат. Поэтому после того, как 3 раза благословлял израильский народ, Ошондуктан ол 3 жолу Израиль элин баталагандан кийин Балака научил тому, что как можно ввести израильский народ в блудодеяние. Балакты ошондон кийин ал үйрөтө кеткен кантип Израиль элин оюштууга жаман ишке баруусун калтырууга. Поэтому израильский народ, который 3 раза получал благословение Бога, Ошондуктан 3 жолу Кудайдын батасын алган Израиль эли у них произошло поражение. ал жерде аларда жеңилүү боло баштады. Многие люди погибли. Көп адамдар өлүштү. Кто это творил? Муну ким кылды? Кто это делал? Муну ким ошондой кылды? Балам. Билам. Это учение Балама называется. Бул Биламдын окутуусу. Сегодня тоже одинаково. Ошондой эле окшош. Сегодня многие люди придерживают учение Балама.
Көп адамдар Биламдын окутуусун кармап турушат. Да, вроде слово говорит, Кудайдын сөзүн айтышат, слово слушает, Кудайдын сөзүн угушат. но в душе, глубине души Бирок жан дүйнөсүнүн тереңдигинде придерживает то, что Балак предложил. балак сунуштаган нерсени кармап турушат. При церкви приходит, Жыйынга келишет, слово слушает, Кудайдын сөзүн угушат, слово другому говорит, Кудайдын башка айтышат, как будто пророк, пайгамбардай, как будто верующий, ишенген адамдай. но при том Бирок в душе своей өзүнүн жан дүйнөсүндө придерживает то, что ваша плоть предложила в вашем сердце. сиздердин жүрөгүңүздөргө сунуштаган динилик нерсени кармашат. Это учение Балама. Бул Биламдын окутуусу. Балам думал, что так можно жить. Билам ойлогон ушинтип жашаса болот деп. Балам думал, что хотя я придерживаюсь тайком это пути Балака, Билам ойлогон ошол балак сунуштаган жол менен все равно Бог через меня действует. жаштырып кармап турсам дагы Кудай менен аркылуу иштейт. Он так надеялся. Ал ушинтип деп үмүттөнгөн. Это неправильно. Бул туура эмес. Мы посмотрим результат Балама. Биламдын жыйынтыгын карайбыз. Как Иисус Навин, 13 глава, 22 стих. Иисус Навин, 13 глава, 22. Также Валама сына Верова, прорицателя, убили сыны Израилевы мечом в числе убитых ими. Мундун улу Жошия 13-бөлүм 22 сап. Израил уулдарынын кылычынан өлгөндөрүн ичинде Беордун улу өзү Ачет Билам да бар эле, көз ачып. Да, в конце концов, израильтяне убили Валама. Аягында Израиль эли Биламды өлтүрүшкөн. Аминь. Аминь. Теперь мы посмотрим к Римлянам 5 глава, 19 стих. Римдиктерге 5-бөлүм 19 сап. Ибо как непослушанием одного человека сделались многие грешными, так и послушанием одного сделаются праведными многие. Анткени бир адамдын тил албастыгынан көп адамдар күнөөкөр болгондой эле бир адамдын тил алчаактыгы аркылуу көп адамдар адил болушат. Мы сделались грешными тоже не от нас зависит. Биз күнөөкөр болгондугубуздагы бизден көз каранды эмес. Также мы сделаемся праведными тоже не от нас зависит. Ошондой эле биз адил болгондугубуздагы бизден көз каранды эмес. Библия нам так говорит. Бийликте бизге мындай деп жатат. Тем, что Бог совершил через Иисуса Христа, Кудай Иса Машех аркылуу аткарган нерсе аркылуу многие сделаются праведными, написано. көп адамдар адил болушат деп жазылып турат. Аминь. Аминь. Тогда вера в Бога что такое? Анда Кудайга болгон ишеним бул эмне? Не тем, что вы делаете, Сиздер кылган нерсе аркылуу эмес. не тем, что ваша плоть делает, Сиздердин денеңиздер аткарган нерсе аркылуу эмес. не тем, что вы глубоко каетесь, Сиздер терең отогул аркылуу эмес. не тем, что вы приносили десятину, Сиздер ондук алып келгениңиздер аркылуу эмес. не тем, что вы служили Богу, Сиздер Кудайга кызмат кылгандыгыңыздар аркылуу эмес. а тем, что Иисус Христос совершил на кресте. Иса Машех кашышта аткаргандыгы аркылуу Послушанием одного Иисуса бир Иса Машехтин тил алчаактыгы аркылуу все мы биз бардыгыбыз сделались праведными, написано. адил адам болдук деп жазылып турат. Аминь. Аминь. Библия так говорит. Ошентип бир китеп айтып жатат. Тогда что такое пророк? Анда пайгамбар бул ким? Что такое верующий в Бога? Кудайга ишенген адам ким? Только то, что Бог говорит нам. Бир гана Кудай бизге айткан нерсе, Только Бог говорит нам, принимает, говорит. Кудай айткан нерсени гана кабыл кылып айтат. А, Бог сказал, что многие сделались праведными. Кудай айтты көп адамдар адил болушту деп. А Бог сказал, что я праведник. Кудай айтты мен адил адаммын деп. Тогда я же праведник. Анда мен адил адаммын да. Только говорит то, что Бог мне говорил. Бир гана Кудай айткан нерсени мен айтам. Я говорю то, что Бог говорил. Кудай мага айткан нерсени айтып жатам. Это правильный верующий. Бул туура ишенген адам. Но как учение Валама, это что? Бирок Биламдын окутуусу бул эмне кандай? Говоря слово Бога, Кудайдын сөзүн айтып туруп, придерживает учение Балака. балактын окутуусун кармап турат. Говоря слово Бога, Кудайдын сөзүн айтып туруп, придерживает учение деноминации. деноминациянын окутуусун кармап
кармап турат. Говоря Слово Бога, Кудайдын сөзүн айтып туруп, придерживая учение человека. адамдын окутуусу кармап турат. Говоря Слово Бога, Кудайдын сөзүн айтып туруп, придерживая то, что плоть делает. дене кылган нерсени кармап турат. Тогда умрет. Анда бул өлөт. Как Балам умер, Билам өлгөндө эле это учение Балама. бул Биламдын окутуусу. Если таким образом вы верите в Бога, Эгерде ушундай нерселер кылып силер Кудайга ишенсеңиздер, вы не можете попасть в Царство Небесное. анда асман башчысына бара албайсыздар. 1 Коринфянам 6 глава, 10 стих. Корунтуктарга 6 бөлүм 10 урсак. 1 Коринфянам 6 глава. Да. Ни воры, ни лихаимцы, ни пьяницы, ни злоречивые, ни хищники Царствия Божия не наследуют. Урлар да, дүйнөкөрлөр да, аракечтер да, ушакчылар да, талоптоочулар да Кудайдын башчылыгын мурасташпайт. И такими были некоторые из вас, Айрымыңар ушундай адам но омылись, но осветились, но оправдались именем Господа нашего Иисуса Христа и Духом Бога нашего. Бирок Теңирибиз Иса Машайхтын исиминин урматына Кудайыбыздын руху аркылуу жуулдуңар, ыйыкталдыңар жана акталдыңар. да, внимательно читайте. Жакшылап окуңуздар. Что здесь написано? Бул жерде эмне деп жазылып турат? Воры, Урулар, лихаимцы, дүйнөкөрлөр, пьяницы. аракечтер, Где? кайсыл жерде? В плоти вашей. Силердин денеңерде. Еще раз. Дагы бир жолу. В данный момент Азыркы учурда ваша плоть какая? сиздердин денеңиздер кандай? Воры, Уруу, лихаимцы, дүйнөкөрлөр, пьяницы, аракечтер, которые не могут наследовать Царствие Божье. Кудайдын башчылыгын мурастай албай тургандар. Библия говорит, такими были, Китеп айтып жатат ушундай болгон. но Болгон бирок омылись, адам элеңер бирок но освятились, жуулдуңар, но бирок оправдались. ыйыкталдыңар жана Где? акталдыңар. Кайсыл жерде? Вашей плоть? Силердин денеңердеби? Нет. Жок. Во имени Господа Иисуса Христа и Духом Бога нашего. Иса Кудайдын улуу Иса Машайх аркылуу, рух аркылуу. Где оправдались? Кайсы жерде акталдыңар? Где омылись? Кайсы жерде жуулдуңар? Где осветились? Кайсы жерде ыйыкталдыңар? Вашей плоть? Сиздердин денеңиздердеби? Нет. Жок. В Духе Иисуса Христа. Исанын рухунда, В Слове Иисуса Христа. Исанын сөзүндө. Где вы увидите совершенного себя? Кайсы жерде өзүңүздөрдү жеткилеңиздерди Вашей плоть? Сиздердин денеңиздердеби? Нет. Жок. В Духе. Рухта. Духом Бога нашего. Кудайдын руху аркылуу. Во имени Иисуса Христа. Иса Машайхтын ысымынан. Во Христе. Иса Машайхта. Вы увидите Сиздер көрө аласыздар. чистого себя. Таза өзүңүздөрдү. Святого себя. Ыйык өзүңүздөрдү. Праведного себя. Адил өзүңүздөрдү. Совершенного себя. Жеткилек өзүңүздөрдү. Где? Кайсыл жерде? Ваш Духом Бога нашего. Кудайдын ыйык рухунда. Аминь. Аминь. Руху аркылуу. Поэтому я в воду упал. Ушуктан мен сууга түштүм. Меня от воды вытащил. Мени судан чыгарды. Где воды нет, слушай, что поставил. Кургак суу жок жарга ушул жакка. Там вода есть или нет? Ал жерде суу барбы жокпу? Вода есть там? Бар, Но я не погибну. Бирок мен өлбөйм. Почему? Эмне үчүн? Я уже не там. Анткени мен ал жакта эмесмин. Правильно? Туурабы? Так те, в плоти моей. Менин денемде Я пьяница, мен я лихаимцы, я воры. Плоти моей, я такой человек. Менин денемде ушундай адаммын. Иисус эту мою плоть на кресте распял, Ушул менин денемде кышырышка кадады. чтобы меня положил во Христе Иисусе. Мени Иса Машайхта жайгаштырышы үчүн. В Духе Иисуса Христа. Исанын рухунда. Я во плоти, я был Мен грешником. денемде күнөөкөр болгом. Такими были. Ушундай болушкан. Но Бог мою плоть распял на кресте, Ушундай элеңер, бирок менин денемде чтобы кадады. меня переложил во Христе Иисусе. Мени Иса Машайхка жайгаштырышы Теперь үчүн. где я? Эми мен кайсыл В жакта? плоть Денедеби? или в Духе Иисуса Христа? Же Исанын рухундабы? В Духе Иисуса Христа. Исанын рухунда. Тогда я грешник Анда мен или күнөөкөрмүнбү? праведник? Же адил адаммынбы? Я грешник Мен күнөөкөрмүнбү? или праведник? Же адил адаммынбы? Если я грешник, значит Бог меня от этого не избавил. Эгерде мен күнөөкөр болсом, мен ошол нерседен бошоткон эмес Кудай. Если до сих пор я грешник, значит от воды меня не избавил. Мен азыркыга чейин күнөөкөр болсом, анда мени судан чыгарган эмес. Иисус избавил нас от греха. Иса бизди күнөөдөн бошотту. Аминь. Аминь.
Тогда мы больше не грешники. анда биз эми күнөөкөр эмеспиз. Мы все во Христе Иисусе Биз баардыгыбыз Машаякта сделались праведниками. баардыгыбыз адил адам болдук. Аминь. Поэтому 2 Коринфянам 5 глава посмотрим. Закончим. Ошондуктан 2 Коринтоктогу 5-бөлүмдү карайбыз. 21 стих. 21 ырса. Ибо не знавшего греха Он сделал для нас жертвой за грех, чтобы мы в нем сделались праведными перед Богом. Машаяк аркылуу өзүнүн алдында бизди адилеттүү кылыш үчүн күнөөнү билбеген Машаякты биз үчүн күнөө кылды. Аминь. Аминь. Почему Бог Иисус делал жертвой за грех? Эмне үчүн Кудай Иса Машаякты күнөө үчүн курмандык кылды? Потому что во плоти я же грешник. Анткени мен денеде күнөөкөрмүн да. Пока плоти жива, я же грешник. Мен дене тирүү болгондо мен күнөөкөрмүн. Пока плоти работает, я же грешник. Дене иштеп чыкканда мен күнөөкөрмүн. Что мы плоти закончилось, чтобы дух начал действовать. Дене аяктап рух иштей башташ үчүн Иисус Христос в своем теле взял всю нашу плоть. Иса Машаяк өз денесинде биздин баардык денебизди алды. Вместо нас распят на кресте. Биздин ордубузга айкаштырышка каталды. Чтобы смертью Иисуса Иса Машаяктын өлүмү аркылуу вся наша плоть тоже закончилась. биздин баардык денебиздагы денекисиде аякташ үчүн. Я что вам сказал? Биз тергеледе байттык. Пока плоть работает, Дене иштеп жаткан Бог учурда не может действовать. Кудай иштей албайт. Поэтому, чтобы Бог действовал в вашей жизни, Ошондуктан Кудай силердин жашооңордо иштеш чтобы үчүн, Бог был с вами, Кудай силер менен болушу үчүн Иисус Христос Иса Машаяк закончил, бардын или бүтүрдү. финишит, It is finished. закончил нашу плоть на кресте. Биздин денебизди айкаштырышка аяктады. Чтобы все мы теперь в нем, во Христе, сделались праведниками. Эми биз баардыгыбыз Иса Машаякта адил адам болуш үчүн. Аминь. Аминь. Теперь вы грешники или праведники? Эми сиздер адил адамсыздарбы же күнөөкөрбү? Вы грешники или праведники? Сиздер күнөөкөр адамсыздарбы же адил Вы адамсыздарбы? плоти своей или во Христе Иисусе? Эмне сиздер Иса Машаяктабы? Если вы во Христе Иисусе, Эгерде сиздер Иса Машаякта болсоңуздар, тогда вы чистые, анда сиздер вы тазасыздар, святые, ыйыксыздар, вы праведные. жана адил адамсыздар. Поэтому вы можете попасть в Царство Небесное. Ошондуктан аспан башчылыгына бара аласыздар. Не принимайте учение Валама. Биламдын окутуусун кабыл албаңыздар. Не принимайте то, что Балак вам говорит. Билам айткан нерсени сиздер кабыл албаңыздар. Не принимайте то, что ваша плоть вам говорит. Сиздердин денеңиздер сизге айткан нерсени кабыл албаңыздар. Пророк Пайгамбар – это человек, который только принимает от Бога, только говорит то, что Бог говорит. Пайгамбар бул бир гана Кудайдан болгон нерсе айткан нерсени кабыл алат жана ошону таратат. Аминь. Аминь. Бог говорит вам, что вы праведные, Кудай сиздерге айтты, сиздер адил адамсыздар деп. тогда вы говорите, что я праведник. Анда сиздер айтасыздар, мен адил адаммын деп. Аминь. Аминь. Это поистине верующий в Бога. Бул чынында Кудайга ишенген адам. На этом закончим. Мына аяктайбыз, Помолимся. жыйнабыз.